7 минута, 458 рубль. Ассалому алейкум, мекендештер, туугандар, такси коллегалар, кандайсыздар, амансыздарбы, тынчсыздарбы? Ишке чыктым, ишти баштадык. Биринчи заказды алып келдим аэропортко. Бүгүн күнгө суббота күн, 2-март. Бүгүн кандай болот, кандай жок жумуш, сиздер менен чогуу көрөбүз. Күнүңүздөр ийгиликтүү болсун, берекелүү болсун. Кеттик анда. Мага дагы ийгилик каалап коюңуздар. Экинчи заказ, 16 минута, 251 рубль. Спасибо за Без поездку. ничего. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Октябрьскийден алып келдим. Кеттик анда, үчүнчү заказдан түшүп калыптыр го. Мына үчүнчү заказ, 9 минут. Спасибо за 200 поездку. 31 рубль. Пожалуйста, 251 убедитесь, түшүп что вы кетти не го. оставили в автомобиле свои вещи. Для улучшения качества обслуживания Эле поставьте нам наркоман оценку в приложении. Эле ичогунда ушундай болуп калган. Короче, туура эмес заказ берип коюптур. Ладно, эмнеси болсо дагы, самое главное, акчасын алдык, жеткирип койдук аман эсен. Кеттик. Караңгыла, 8 минутта. Спасибо за поездку. 280 рубль. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку Курсакты в приложении. тойгоздум, чыктым. Бешинчи заказ болуп калдыбы, бешинчи заказ алып келдим. Курсак ачып эле, саат 9:14-ө кирип кеттим окшойт чайга. 10-до кирип кетип, саат 12 болуп калыптыр. 2 саат өтүп кетти почти. Жаш кезимде жан эргиткен айылыма суктанамын ушунчалык мен дайыма. Тунук сулуу булактарын ойлогондо тургум келет түбөлүккө мен жанында. Айылым, айылым, айылыма баргым келди, арча жыттуу абасынан таткым келди. Айылым, айылым, айылыма баргым келди, атыр жыттуу гүлдөрүнөн таткым келди. Жаз мезгили, жаштар чыгып ошол тоого, жылына бир жаз айланып күн болгондо, мен ойлосом чыдай албай ошол күндү. Айылымды эстеп мен да жөнөйм жаз болгондо. Айылым, айылым, айылыма баргым келди, арча жыттуу абасынан таткым келди. Айылым, айылым, айылыма баргым келди, атыр жыттуу. Спасибо за поездку. Так, 377 Заказ будет рубль. оплачен картой. Для улучшения качества Короче, обслуживания конфликт менен поставьте келдим нам да. оценку в приложении. Украинскийде жаңы дом түштү го, ошол жакка жол ачылып калыптыр го. Мен аны билбей эле. Жана Украинский жакта маршруткалардын пятаги бар го, ошол жака барып алыптырмын да. Көрсөм, ылдыйдан жол ачылып калыптыр барганы. Ошо менен жол жок эле, аяк бияк, короче, жол бар деп экөөбүз кичине айтышып айтышып алып кеттик. Короче, ладно, ничего страшного, болуп турат. Ага көңүл деле бурбаш керек, жумушту кыла бериш керек. Саат 1 болду. Внимательнее, могут быть пешеходы. Кар потихоньку жаап атат, потихоньку, секинден жаап атат. Кар майдалап майдалап уратат, мындайча айтканда. Кеттик, биз ишти кылабыз, туугандар. А это мама тебя отстегнула? 7 минута. Спасибо за Тариф поездку. Жетишки. Заказ будет оплачен картой. эки Для жүз улучшения отуз үч качества рубль. обслуживания поставьте нам оценку в приложении. 1,5 километрге. Таксисты, только газ. До свидания. 9 минута. Спасибо за поездку. 280 рубль. Заказ будет. Поставьте нам оценку в Кеттик анда. приложении. Дагы заказ түшүп калыптыр. Бүгүн 30 заказ жабыш керек. Так, кечээ 33 заказ жабыптырмын. Бүгүн 30 заказ жабыш керек, хотя бы 30 заказ. Очень. Марьяша, мы будем выходить. Впереди камера на разметку. Все, до свидания. Ой. Закройте дверь. 19 минута. Спасибо за поездку. 481 Заказ рубль. будет оплачен картой. Для улучшения качества обслуживания Завершить поставьте этейин нам деп оценку в атканда эле приложении. заказ берип калды. Кеттик анда. Следующий заказга. 8 минут, 9 минут болуп кетти да. Спасибо за поездку. 176 Заказ будет рубль. оплачен картой. Улучшение качества обслуживания. Украинская Поставьте келди, нам оценку в украинская. приложении. Лукойдон. Так, дагы бир заказ түштү. Детский тариф. Плюс канча? 70пи же 80? 70 деп берди окшойт. Кеттик анда. Буга дагы учуп барып таштап коелу батыраак, бат баттан, бат баттан, тезирээк, тезирээк газовать этип иштейли. Че-то тезирээк иштебесек болбойт. Болгон эми канча заказ кылыптырмын? Эми эмес. 24 заказ кылып коюптурмун. 24 заказдын 5000, 5000 болуп калыптыр. Вообще 24 заказдын 5000. Дагы 10 заказ, 10 заказ менен 2000 болобу? Если заказдар арзан болуп атса, 180, 170, 200 болуп атса, 10 заказың болбойт го дейм мен. Жирненький заказдарды кармаш керек экен, жирненький, мындай коэффициент жанганда жакынга, но жирный заказ. Бир 250, 300 деген заказдарданчы. 7000 иштеш керек бүгүн. 7000. 7, либо 7,5. 7ден кем болбош керек да. Нормально, план толот. 7ден аз болсо, план толбойт, үйгө кирбей. 14 минутта. Спасибо за поездку. 370. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Достор, жумуш бүттү. Саат 10дон 53 өтүп калды. Саат 9, эртең мененки 9дан 53 өткөндө биринчи заказды алган болушум керек эле. В общем, 13 саат иштеп турмун. 13 саатта 34 заказ кылып турмун бүгүнчү. 34 заказым акчасы 7266 рубль болуптур. 7266. Будан 2000. 266ны чыгарып таштадым уже расходко. Калган 5000 чөнтөккө калып туруп, ошондо бүгүнкү күнгө 5000. 13 саат, негизи 13 саат толук кечке иштеген жокмун. Арасында кофе ичмей, анан кичине эс алып, ошентип бир үч обед кылганда дагы бир 3 саатка жетип жетпеген эс алдым. 2,5 саат точно да. Калган 2,5 саат болсо, ошондо 10,5 саат иштеген болдум да постоянночу. 10,5 саатта 5000 рубль чөнтөккө калыптыр. Бул деле жаман акча эмес, өтө сонун, нормально, кудайга шүгүр. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Если видео жаккан болсо, лайктардан басып коюңуздар. Сиздер да мага чоң поддержка. Ким если уктап аткан болсо, үйгө келген болсо, жакшы эс алыңыздар. Ким иштеп аткан болсо, ишине ийгилик, ишти катыра бериңиздер. Если кимде ким чай ичип аткан болсо, тамагыңыздар таттуу болсун. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө баарыңыздарга ассалому алейкум. Таң болуп атсаңчы, түнөргөн багыма, түбөлүк жансаңчы, шам болуп жаныма сен. Таксам дейм ак нике шакегин колуңа, таңдасаң сен мени.